Саламатсыздар ба, урматтуу телекөрүүчүлөр, күндүн тартибинде программа соовдо. Бүгүн жогорку кеңеш жыйынында алтын жана күмүш сыяктуу баалуу зер буюмдарын элдин суроо талабы боюнча сатыкка чыгарууда атамекендик продукциялар басымдуулук кылабы же аткезчилик менен ташылып келип жаткан продукциялар үстөмдүк кылабы. Ушул жагдай өзгөчө талкууну жаратты. Мына ушул талкуудагы зергердик баалуу ташты камтыган буюмдар жөнүндө маселеде сиздердин комитеттин чыгарып берген корутундусу кандай болду? Бул жерде негизинен өкмөт тарабынан демилгеленип келген мыйзам долбоору булар мурдакы калыбында калтыруу боюнча суранып кетти. Бул жерде бул беле биздин депутаттардан биздин комитет тарабынан сунуш болду. Зергерлик боюнча жоопкерчиликти жогорулатуу боюнча да. Бул боюнча биз өкмөткө да тапшырма бердик. Кылмыш жаза кодексине жоопкерчиликти карабаса азыркы өзүңүздөргө белгилүү болгон сапатсыз алтындар, күмүштөр бизге көп кирип атат да. Ошо Кытай тарабынан, Турция тарабынан, Индия тарабынан өзүбүздүн алтын сыртка сатылып атат. Бул деген значит биздин сапаттуу алтыныбыз сыртка кетип, биздин элибизге сапатсыз алтындар келип атат. Сапатсыз алтындар арзан баада болгон себебинен биздин зергерлер баягы биздин алтын менен конкуренцияга чыдабай атат да. Ошон үчүн бул жагынан өзүбүздүн ишкерлерди колдоо үчүн кылмыш кодексине өзгөртүүлөрдү киргизип, ошо келген алтындын сапатын күчөтүү боюнча биз азыр өкмөткө сунуш бердик. Мыйзам долбоорун экинчи окууда кабыл киргизилди, буюрса үчүнчү окууга чейин бул мыйзамдын үчүлүштөрү оңолот. Бүгүн өкмөттөн суроо бергенде жооптон улам аныкталды окшойт, 12% эле расмий түрдө иштейт деген чынбы? Туура айтасыз, 2014 текшерүүнүн аягында ушул текшерилген ишканалардын 88%ында мыйзам бузуу болгон, болгону 12% гана таза иштеген биздин ишкерлер болуп чыкты. Бул деген значит ал жакта маселе бар. Ал жакта сапат боюнча, жасалышы боюнча эми биз баягы доллардан чыгып алтын көтөбүз деп атабыз. Анда биз элибиз эртең биз жаман сапаттагы алтынга ээ болуп калат да. Бул биздин келечекте экономикабызга да таасир тийет. Ушул бир суроону тактап кетсеңиз, сырттан келип аткан алтын зер буюмдарды мисалы жанагындай валюта ретинде сактай турган касиетке ээби жокпу, аны ким тактап бериш керек? Муну ушу Минфинде чоң департамент бар, ошолор тактап бериш керек. Болгону тилекке каршы бир лаборатория ал кимге жетишмек эле. Ошон үчүн бул жагынан иштеш керек. Жеке ишкерлерге болсо да өткөзүп сапатын өтүшпөсөк азыр акыбал оор бул. Негизинен бүгүнкү каралган маселеде этил жана этил спирт менен алкоголдук ичимдиктерди көзөмөлдөөчү өзүнчө тутум болуш керек деп атышпайбы? Сиз буга кошуласызбы? Мындай болуп атат да, ал жерде мыйзамды жакшы карасаңар өзгөртүүлөр киргизгени баягы слабоалкогольный напитки деп атат, этанизирующий. Бул биз мыйзам менен ошол алкоголдук ичимдиктердин катарына киргизип атабыз. Ошол мамлекет тарабынан көзөмөл болсун. Мында алкоголдук ичимдерди билесиздер, саат 10:00 кийин сатылбасын деген мыйзам бар. И 18 толо элек жаш өспүрүм балдарга сатылбасын деген мыйзам бар. Эмнеге дегенде ал жерде бир кандайдыр деңгээлде психотропный мындай заттар да кошулат экен, ошол биздин жаштарды ошондон алысыраак кармайлык, экиятыраак боло эле деген мааниде. Экинчи маселе ал жерде мына спирт өндүргөн мекеме ишканаларды 200 000 декалитр жылына деп атат. Бул эми өзүнчө бир монополия болуп атат, аны алып салдык. И арак ичимдиктерин чыгарган 50 000 декалитр жылына болчу, ал дагы көрсөткүчтү жойдук. Мына бүгүнкү күнү мыйзам кабыл алынса биздин ушу ата мекендик ишкер, сырттан келген, четтен келген инвесторлорго эч кандай бир мындай чектөөлөр болбойт да. Ошону менен бул биз реальный конкуренттүү кадамдарга кетип атабыз. Буну менен сапат жагынан ошол өндүрүүчүлөр сапат жагын карайт и элге дагы мындай сунуштоо жагын, сервис жактарын жакшы оңдойт деген мааниде ушул мыйзам сунушталып атат. Бирок справка негиздемесинде жазылып жүрөт да, атайын бир өзүнчө тутум түзүү жагы каралып атат депчи. Эми ал тутум бар. Мына азыр биз мамлекет өкмөттүн токтому менен айыл чарба министрлигине бул тапшырылган, салык жагынан салык инспекцияда калып атат. Бүгүнкү каралуучу маселелердин катарында жана алкоголдук ичимдиктер жөнүндө дагы маселе бар эмеспи? Бул боюнча сиздердин комитеттин позициясы кандай болду?
Мен эми айыл чарба комитетиндемин. Биз бул маселени караган жокпуз, бирок бул жерде ойлончу маселе бар. Себеби тамак аш өнөр жайы деген айыл чарба министрлигинин түшүндө. Буну фискалдык комитет карады бул маселени. Азыр ошо үчүнчү окууга алып келиштир. Эми азыр добуш берүүгө кетти. Добуш берүүнүн жыйынтыгы менен билинет. Бирок бул жерде ошол налоготук база чоңоет, кеңейет, ишкерлерге шарт түзүлөт деген максат менен алып кирип атышат. Мен ага кошула албайм. Бул маселе буга чейин бир нече жолу көтөрүлгөн. Башта ошол жанагы 50-дөн 25-ке түшүрүп атпайбы? Мурда бул 100 болчу. 100-дөн 50-ге түшүргөндө дагы ушул эле депутаттар 5-чи созывда налог түшөт, өндүрүш көбөйөт деп көтөрүшкөн. Азыр анализ кылып көрсөк, өндүрүш 2 эсе кыскарып кеттир. Налог 2 эсе азайттыр. Анан дагы кыскартып алып келиштир. Анан эми биздин айткан немебиз мындай сөзүбүз буларга жеткен жок да. Эми азайбайлы карап атпайбы? Эми бул налогтон качыштын, салыктан качыштын эле бир жолу болуп калды да. Бүгүнкү алты маселеси боюнча сиз ар бир пробасында таштар жөнүндө дагы маалымат болуш керек дедиңиз э? Ооба, бул мен ойлойм, бизде Кыргызстанда алтын рыногу аябай мындай өнүгө турган азыр процессте келе атабыз. Ошон үчүн азыр биз ушул рынок таза, туурабы, контрабандасыз, анан кийин ушул покупательдерге баягы ар бир өзү эме боюнча алтын изде эле болобу, күмүш изде эле болобу толук маалымат алышы зарыл деп эсептейм. Ушул баягы биркасында толук маалымат болсун деген мен сунуш берип атам. Азыр баягы комитеттин жетекчиси айтып калды. Азыр ушул өкмөттө бир топ ушул маселе боюнча, алтын рыногу боюнча маселелер каралып атыптыр. Мен ойлойм, ушул туура болот, анткени чындыгында бул кымбат баалуу буюм, товар десек болот. Ошонун ичинде азыр сөзсүз алтыны канча, күмүшү канча, баягы ташы драгоценный, полудрагоценный, натуральный камень, ненатуральный деген маселе каралыш керек. Алтын Сейитбековна, алтын маселесин талкуулоодо сиз Кытайдын басымдуу бөлүгү келет дедиңиз. Эми бул мындайча айтканда ушундай маалымат катары да мага айтылып атат. Муну биз изилдейбиз. Жана мен сунуш киргизбедимби? Керек болсо өкмөттүк саат кылалыкпы же комитеттин алкагында талкуулайлыкпы бул мындай кеңири депчи, жалаң эле ушул мыйзам долбоорунун негизинде эмес. Мен ойлойм, ошол жерде биз бүт маалымат алгандан кийин ушул маалыматты текшерүүгө мен ойлойм мүмкүнчүлүк болот. Керек болсо биз өзүнчө бир тапшырма катары берелик. Анткени бул айтылып атат, ушул Кытайдан абдан көп контрабанда келип жатат деп. Ошол эле балким самолет аркылуу, балким жанагы күндө бизде канча Кытайдан грузовой машиналар келип атат. Балким ошонун ичинде муну мен ойлойм, бул маалымат кеткенден кийин демек бул мындай текшерилиш керек да. Биз ошондой бир протоколдук тапшырма беребиз. Өкмөттүк саат болбогон учурда дагы мен өзүм жеке как депутат катары ушундай запросторду жөнөтөм. Анан уже алгандан кийин бир жыйынтыкка келип бул маселени дагы мен ойлойм көтөрүп талкуулайбыз. Бизге тиешелүү жана жак мүчөлөрдү уланганга сиздерге тапшырма берилген. Биздин аппараттагы кызматкерлер тил үйрөнүү маселеси боюнча курстарга катышып атыптыр. Алгачкы жыйынтыктар кандай болду, биз алардан сурап билип көрөлү. Басарын. Кечиресиз, сиз курска келип атканыңызга канча болду? Бир 5-6 жолу. Кандай жыйынтык? Жыйынтык кадимкидей көп нерсени үйрөнүп атабыз. Особенно мындай жазгандычы. Жакшы эле болуп атат. Ойлойм, бүткөнчө абдан жакшы деңгээлде билип калабыз кыргыз тилин. Мурда сиздер орус мектепти бүтүп келгенсиздерби? Ооба. Жазганда бир аз кыйынчылыктар болчу. Ооба, жазганда анан көбүнчөсү жана сүйлөгөндө мындай өзүбүз эркин сүйлөй албайбыз. Анан азыр мына Гүл Төлөбековна бизди үйрөтүп атат. Биз буюрса жакшы эле үйрөнүп кетебиз деп оюмдагым. Негизи мамлекеттик кызматкерлердин арасында тилге болгон талап байкалып атабы өскөнү?
улуттук программа кабыл алынгандан баштап мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерге кызматкерлердин ушу тил мамлекеттик тилди үйрөнүүгө кызыгуусу абдан артып жатат. Биз ушу мамлекеттик тилди окутуу менен катар иш кагаздарын мамлекеттик тилде жүргүзүүгө да үйрөтөбүз. Анан улуттук программада каралгандай жана кыргыз тесттен өтүш керек деп атпайбы? Мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер 2018 жылдан баштап кыргыз тесттен деңгээлдер боюнча өтүлөт, сынак тапшырышат деген талаптарды коюп атабыз. Ошол талапка жооп бергенге биз алдын ала даярдык көрүп, азыр ушу тил комиссиясы тарабынан даярдык көрүү этабы жүргүзүлүп атат. Рахмат. Мына ушундай мамлекеттик тилди үйрөнүү боюнча атайын курстарга келип жаткан мамлекеттик кызматкерлердин катары арып жатса, ал эми бүгүнкү жыйын жүрүшүндө каралуучу маселелердин иретинде мамлекеттик жарандык кызматка жана муниципалдык кызматка оппозициялык курамдагы фракциялардан сунушталып турган өкүлдөрдү дагы аныктоо маселеси каралмакчы. Ушуну менен күндүн тартибинде программасы жыйынтыкталат. Саламатта калыңыздар.